Ассалому алейкум, достор, урматтуу мекендештер, Базар алаңы каналынын катталуучулары! Бүгүн сиздер менен кайрадан эле Сокулук мал базарындабыз. Апта күнүнө жекшемби, 9-январь 2021-жыл. Сокулук кой базарга келдик. Экинчи чыгарылыш, достор, видео. Бул жерде козу кочкорлор алыныптыр. Канчадан дедиңиз муну? Бериңиз. 15тен кетти да. 15 миңден кетиптир. Мына булар алынган баалар тарттык. Булар канча айлыктар, шеф? Булар 11 айлык. 11 айлыктар, а? Жакшы. Ушулар кетиптир 15тен. Так, видеону баштадык, достор. Видеону аралаштырып, чектен тартабыз. Базарга негизи кочкорлор көп чыгат. Жалаң кочкор, эчкини тарта бересиң дейсиңер. Аралаштырып тартабыз четтен. Булар ургачы кочкорлорбу? Бардыгы, а? Улан, булар да эркек экен. Канчадан сурап атасыздар? Жап-жаш мына. Канчадан сурап атасыздар бу? Бул негизи 22ден кете турган, мен оюмда өзүм алып келгем. Хозяин. Канчадан сурап атасыз? Менби? 22ден берейин деп атам. Базар баа бердиби? Базар баабы? Сурадыбы? Мынча бериңиз деп. Жок. Берилекпи, а? Мен жаңы келдим да өзүм. Азыр эле келдиңиз. А могу кочкорчу, чоң кочкор? А билбейм, ал тек моюн эмес тура. 110 миң. Бул канча тиш бул эми? 3 жаш. 110 миң. Мейли, сурап эле койчу. 110 дегенден койчу. Жакшы, байке, жакшы сатыңыз, а? Эй, иним. Муну 30га берем. Мен видео тартып атам, видео. Же, номер бериңиз, номерин. Телефон номер. Ал 3039. 0999. 67. 67. 37. 37. 36. 36. Достор, чала бересиздер ушу номерге. Мына Эмил кочкорлор. деп кой, болду. Эмил байкеге. Эй, конечно. Кочкорлор. Тарт. Кулактарына караңыз, кулактарына. Жакшы кочкорлор экен мына. Так, бул кочкор кимдики экен бул? Сиздики? Канча? 60 миң. Мардасы чоң экен, а мындай. Бул канча жаш? Тиши кандай? Эки тиш. Эки тиш. Породасы кандай? Чистый чуйский. Чуйский. Чистый чуйский порода. Базар баа бердиби? Канча? 38. Канчага бересиң? 45 болсо берем. 45ке бересиз, а? Жакшы, бул мыначы кызыл. 13. 13 миң. Канча дедим? Не буду разговаривать. Алдыңызбы? Базар аламын деген. А? Взяли, давай. Не, продаю. А за сколько просите? 16. 16 миң сурап атыптыр бул. Ургач. Жакшы. Биз базардын чек киребиз, кеттик. О. Макул, жакшы сатыңыз. Мына бул жерде семиз койлор турат. Айттым, чалат азыр сизге. Канчадан булар? 25тен. Ургач койлор. Номерди айттым, номерди, байке. Я, канча тиштер булар? Төгөрөк, а? Жакшы. О. А булар 1 жаш боло элек, 11 айлык козу кочкорлор. Мына. Булар 10 айлык. Могу 11ге жете элек. 11 айлык, 10 айлык козу кочкорлор экен мына. Азыркы номерге чаласыздар, достор. Чала бер. Зың кочкорлор экен. Жакшы, мейли. Так, мына базарга киребиз эми. Бул жерде токтулар турабы, коюу кандай экен? Токтулар окшойт. Ассалому алейкум, ака. Сиздики? Кимдики экен булар? Булар ээси жок. Бул жерде меринос чоң. Меринос беле бул эмне эле? А, ангорский, а? Меринос дей берем, койдун ээсин айтып. Канча экен бул? 15 миң. Теке да булар? 15 миң сом. Теке. 15 миң сом. Так. Кайсы сатылды, ака? Мына, бар, кетти. Булар кетти. Мен. Канчадан кетти экен бул? Ассалому алейкум. 36 миң, 12 миңден кетти. 12 миңден кетиптир мына, 36 миң 3 баш. Булар кочкорбу, жок койлорбу? Үчөө тең кочкор, а? Мынакей. Үчөө 36 миң, 12 миңден кетиптир. Мына жерде жагы бир. Четкий кочкор турат го. Канча экен бул? 32? 32 000 дейт мына. Бул канча тиш? Эки тиш, э? 32 000. Бул жерде бир гисар чыгып турган, гисарский порода. Ассалому алейкум, ака. Кандайсыз? Жакшысызбы? Чистый таджикский порода. Худой, арык экен. Рабочий экен да бул. Канча бул эми? Эки тиш. Канча сурап атасыз? Эки тиш 50 000 сом сурап атыптыр мына. О, таджикский гисарский порода. Кочкор. Базар баа бердиби? За сколько просим? Просил базар? 30 берип тур, 30 миң. Жакшы. Мына. Так. Жакшы. Бул 12 кочкор а бул, а? Ургач. А, ургачы. Сеники 45 пе? Охо, мына. Арашан дейт. 45 миң дейт. Так. Жерде козуларды сурайыкчы, козу. Ургачы эркек беке булар? Ургачы. Канчадан? 7000ден. Ургачы козулар. Булар канча айлыктар? Июньский, а? 2021. 7000ден сурап атыптыр буларды. О, мына кызыл козулар. Сизге байке? Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? 12 миңден, а? Булар ургачы эркек? Эркек, бүт эркек. Баары да эркек, козу кочкорлор. Канча айлыктар? 40 баш бар, майда туулган. Майский. Бир коро майский козу кочкорлор. 12 миңден базар баа бердиби? 11ден берген жокпуз. 11ден бербедиңизби? Окончательно 12 же 11 жарымбы? Түшөбүз, сүйлөшөбүз дейм. Сүйлөшөбүз, а? Жакшы. Номер бересизби анда? Беребиз. Канчада? Ия, 12ден, байке. Бирөө ургачы келип калыптыр арасында. Айтыңыз номер, шеф. Общий 70 баш бар дейт мына козу кочкорлор. Тартып атам. Айтыңыз номер. 0500 0500 05 05 38. 05 05 38. Достор, чалыңыздар, 70 баш козу кочкор бар экен июньский. 12 миңден сурап атат байке. Сүйлөшөбүз дейт, түшүп бересиз да? Жакшы, жакшы сатыңыз. Так, биз дальше кеттик эми. Алдыңызбы, сатып атасызбы? Сатып атам. А, сатып атасызбы? О, мынаке. Ассалому алейкум. Кимдики экен бул? Канчадан бул койлор? 35. 35 миңден, э? Мунун породасы кандай? Гисарский. Гисарский. Жакшы. Булар канча тиштен? Жашы кандай? Сколько лет? 5-6. 5-6 жаш, а? Так, беременный окшойт, а булар, а? А, Бооз. Беременный дегенге түшүндүңүз, а? Бооз койлор экен мына. Караңыздар. 35 миңден. Бул окончательно канчадан болот? Бере турган жериңиз. Магазинский баа канча? Айтыңыздар. 32. 32ден болот дейт. Мынаке. Канча баш бар? 6 баш. 6 баш. Үйдө барбы, жокпу? Үйдө жок дейт. Жакшы, анда сатылып кетет биякта. Номерин сурайын дедим да. Жакшы сатыңыз. Так. Козулуу кой. Сүт эчки сурагандар бар эле, сүттүү эчки. Алар да көрүп туруп тартып коебуз. Бул кочкор канча экен бул? 150. 150 миң. Канча тиш? Эки тишти. Эки тиш, а? Породасы кандай мунун? Породасы? Гисар, а? 150 миң сом. Кочкор. 3 жаш дейт. Козулар канча экен, шеф? Билбейм, бирөөнүкү. Ha, бирөөнүкү. Жо, алынды. Мероносор канча экен? 8 миңден. Булар ургачыларбы? Мартта тууйт дейт, бооз экен. 8 миңден. Так, мероносор 8 миң болуп атат. Мына базардын акыбалы мындай болуп атат. Так, мына жерден эчкини сурайыкчы. Табасызбы, канчадан? 12-де атабыз. 12 000. Боз. Мына жерде мээріңиз козулуу кой. Канча экен, байке? 12. 12 000. Козусу азыр. Мен тартпа биякта. Жок, садар. Мен тартпайм. Же, сиз тартпайм. Канча болуп кочкор? 20? Канча тиш? Тиш боз элек экен мына. Мынакей 20 000 дейт. Базар баа бердиби, сурадыбы? 17, 17 беришти. Канчадан бересиз? Бере турган жериңиз канча бул? Кайсы каналга чыгып атат бул? Базар аламы деген. Эртең мененки баа дейт. 17. Бар ургачы ушап. Булар да ургачы экен. Канчадан? Канчадан? 25. Тиштери кандай? Кайсы жерде? 25тен дейт. 25. Шеф, эчкини алдыңызбы, сатып атасыз? Сатып атам, а? Жакшы. Дальше кеттик. Эчки канча экен? Улагы менен. Байкуш улак кичине экен, а? 7000. Бул сүт береби? Же улагын өтө кылсабы? Улагын өтө кылат да. 7000 сом. Сүт бергенде сата берет. Сүт бергенде сата берет дейт. Сатпайт элек анда дейт. Так, мына койлор ургач. Канчадан экен, шеф, булар? 15тен сатып сүйлөшөбүз. 15тен. Булар тиштери кандай? Жаш элек, жаш кой. Жаштар, а? 2 тиш, 4 тиш дейт, 15 000ден. Бул канчадан болот, бола турган жери? Семиздери кымбатыраак. Семиздер бар, аны чарбалык. Өзүңөр О, канча мисалы? Баасын айт. Мен видео тарттым, билбейм. Канча алат чарбалык? 15 болсо бул 10, бу кандай? Арыгы. 13. 13. 13 дейт. Жакшы. Ушундай баа, достор. Базар аламы деген. Бул козулуу кой канча экен? 18. 18, а? Мына козусу менен кой 18 сурап турат. Бул түшөт дагы. Самсаңыздар, тандыр. Самсыр, самсы, манты. Байке, улактарды алдыңызбы, сатып атасызбы? Я. Сатылабы? Эй, аласыңбы? Так, сатылат дейт. Бул козулуу кой канча экен? Суратам. Канча? 13,5дан суратам. 13 500 козусу менен. 13,5дан сурап атам дейт. Козулуу кой. Так, мына токтулар окшойт. Шеф, канчадан экен булар? 8,5дан. Я. Видеодон коркот экен. Айтпай койду. Уялат экен. Мына жерде дагы бир козулуу кой. Так, кой канча экен бул? 20 000. Бул породасы кандай? Местный эле. Местный эле, а? 20 000. Карасычы? 20 сурап атам. 18. 18, 20. Аралаш. Канча экен козулуу кой? Да. 18 000. Козусу менен 18 000 дейт. Байке, кой канча экен? 15. Теке канча, теке? Экен 10 сурап атам. 10 000. 1000 түшүп берем. 9000 бересиңби? Мунун породасы кандай? Онда 1000ге түшүп берем. Ана угуп атам. Дойный порода дейт. 10 000ден 9000ге түшүп берем дейт. Алындыбы? Не взяли, да, ше? Жакшы. Бул жерде эчкилер бар экен. Мына эчки. Канча экен, байке, эчки? 25. 25 000ден. Так, бул зайнский порода. Канчаны тууду эми булар? Канча сүт берет? 3 литрден ашык берет. 3 литрден ашык, а? Экинчиси. О, чогубу? А сиз канча сурап атасыз? 28. Жакшы. Номериңиздер бериңиздер. Дагы барбы үйдө? Саткылык? Сиздечи? Барып саткылык үйдө? Номер берип коюңуз энди. А? 079. 0779. 53. 53. 92 90. 92 90. Сүт эчкилер керек болсо чаласыздар, достор, мына. Мына козу. Канча экен, шеф, булар? 9000. Мынакей. Козу кочкорлор. 9000 дейт. Мероносту сурадык бул жерде. Романовский тур. Канча экен романовский? 10. Бул ургачы эркек. Бооз окшойт, а? Ургачы 10 000 дейт. 9 8ге берсе керек. Бул жерде койлор канча экен? Канча экен, шеф? 26. 26данбы же 26 экөөбү? 26, бул 17. Онсу 26. Онсу 17. Бул канча тиш? 4 тиш, 2 тиш. 4 тиш, 2 тиш. Бооз экен булар. Так, биз эми өйдө карай кеттик. Маяктан. Козулар канча экен, байке? Козулар 7ден сурап атабыз. 7000ден. 7000ден сурап атабыз дейт. Кечээ ушулар 5000ден болуп атты эле. Бул теке эчкилерби, шеф? Эчкилер. Алындуу сатылып атабы? Сатылат. Канчадан? 25тен сурап атабыз. 25 миң. Бунун породасы кандай? Битал. Биталский порода 25 миң. Экөө тең бооз экен. Жакшы. Сизчи алдыңызбы? Жок, 7000ден. Бул козулук кой канча экен, байке? Я. 16дан. 16 миңден. Козулук койлор. Бул козучу? 7000. Меронос. 7000 дейт. Жакшы. Мынакей. Арашандар. Арашандар. Бул канча козулук койбу? Козулук кой, 2 тиш бул мына. Базар аламы? 2 тишпи? Алейкум ассалам. Канча сурап атасыз эми буга? Буну 40 миң сурап атабыз. 40 миң. Козусу менен, а? Козусу менен. Жакшы, мына. Порода арашан. Арашан таза. Арашан таза дейт. А могу козуларбы? Токтулар. 6 айлык козу. 6 айлык козу, ургач. Буга канча сурап атасыз? Бул 25 миң. 25 миң. Наркылар 15тен. Бул да 40 миң. А, бул дагы 40 миңби? 40 миң дейт. Жакшы, мына арашандар. Козулар 10 миңден. 40 миңге. Бул жерде эркеги жок окшойт, а? Баары ургач. Жакшы. Номер бересиздерби? 0500 менен. 0500 82 82 84 84 64. 64. Дат Мурат. Дагы барбы, жокпу? Бар. Үйдө бар, а, саткылык? Бар. Дагы бар дейт арашандар. Сурай бересиздер. Машина бар экен, доставкасы менен. Базарга аламын деген. Канча экен улар? Бул кой канча экен, байке? А, кочкор 30. А эчкилерчи? 15. Эчкилер 15тен. Булар боозбу, кандай? Бооз, а? Сааны жок. А улактарчы? 9 миңден. Улактар 9 миңден. 9, 10, 30. Так, мына жерде бул алынып туруп, ээси бар бекен, жок бекен? Баарынын ээси жок экен да. Мына соода болот ал. Бие ачып кетиптир. Биесе кеттик. Канча тиш экен бул эми? 4 тиш. Канча сурап атасыз? Сурап атам. Базар баа бердиби? 35. 30. Канчага болот эми? 37 болсо берем. 37 болот. Жакшы. Алдыңыздарбы? Ооба. Канчадан болду? 21 200. Экөөбү? 17 500. А бул 17 500, бул 21 200. Охо, базар аламы деген. Семиз койлор экен. Топ тоголок болгон. Шеф, теке сатылып алдыңызбы? Алындыбы? Канча болду? 4500. Соёсузбу? Соёсузбу? Улакты алдыңызбы? Эч? Канча болду? 4200 бул дагы. Жакшы. Ушундай баалар. Мына кочкорлор жиктеп коюптур жака. Везде. Булар Жалал Абадка же Ошко кетип атат. Номерин көрөйүкчү. 04 болсо Жалал Абад. 04 экен. Жалал Абадка кетип атат. Кечээ да Жалал Абадка кеткен көп койлор. Даа албасаңыз, анда мына эмеге барсаңыз. Канчадан экен? Аке. Мына башына чыксаң. Бардыгы кетти, э? Ургачылар, а булар, а? 8,5 миңден кетиптир мына. Бул канчалыктар булар? 1 жашка чыгар. 1 жашка чыга элек, э? Козу. Ургачылар. 8,5дан кетти дедиңизби? Бул оптуп кеттиби? 8,5дан кетиптир мына. Я, могу козу кочкорлор кимдики? Булар сатылды, эмне болду экен бир? Карап коеюк мында. 8,5дан кетип. 8,5дан? Муну алдыңыз, шеф? Сатам. Канча сурап атасыз? 8,5 деп атам. 8,5 миң. Да, сатам дейт. Так. Акта алынган бар окшойт. Кой. Мында кылып турайык. Канча болду, шеф? 19. 19 миң. Ургачыбы? Ургачын бере 19 миң. Андан арзан эркек. Эркек. 19 миң. Ургачыны береби дейт. Эчкини алдыңызбы, ака? Байлай жогочу. Канча болду эми? 5,2. 5200гө. Бунусуну канчага алдыңыз? Бунан эки ушу жаалык солдо болду. Канчадан? 5,2ден. 5,2ден. 10 400 болуптур да ошондо. Экөө 10 400 болуптур. Так, козулуу койлор көпчүлүк турбу бүгүн. Эчкилер канчадан экен? Текелер окшойт, а? 3,5, 3,8. 3,5, 3,8 дейт. 24. 24төнбү? Кочкорбу? Кочкор, бирөө кой. Бирөө кой экен, бирөө кочкор. 24 миңден алыныптыр. Канча болду, аке? Бирөө кой, бирөө кочкор. Алдыңызбы, шеф, буларды сатып атасыз? Канчадан сурап атасыз? 20дан 40. 20дан 40 миң. Балдары бар. Козулуу койлор да? Мынакей козулар.